Круговойдун акыбалы кандай? Айыл өкмөт башчысызбы? Кандай акыбалы? Начар да. Качандан бери? Канча жылдан бери начар? Башынан бери эле. Башынан болгондо канча жылдан бери? Канча жылдан бери начар ошол жер? Башынан бери эле. Башынан болгондо канча жыл? Асфальт жок болчу да. Канча жыл деп атам мен сизге, айтып атам ошо. Канча жыл? Бери жагы 10 жыл. Бери жагы 10 жыл. Ооба. 10 жылдан бери бүгүнкүдөй акыбалда жатат, туурабы? Ооба. Караган адам жок. Туурабы? Турат. Жанында болсо эң бай деген, кыйын деген пансионаттар бар. Радуга, Барчын, Карвен, Азия Палас деген. Туурабы? Турат. А сиз айыл өкмөттө канча жылдан бери иштеп атасыз? 24 АТРдын алкагы менен келип. Канча жылдан бери иштеп атасыз, сурап 5 атам. жыл болду. 5 жылдан бери иштеп атасыз. 5 жылдан бери иштеп атасыз. 5 жылдан бери ушул жерге келип, ушул жерге бир түп гүл эгип койдуңузбу? Инициатива көтөрүп, пансионат жетекчилери менен сүйлөшүп. Эмне үчүн өзүңүз кылбайсыз? Ия, эмне үчүн өзүңүз кылбайсыз? Айыл өкмөттүн сизде бюджет барбы? Бар. Бюджетиңиз канча? 153 миллион. 153 миллион экен. Ушул круговойду жасап койгонго канча акча кетет? Так. 2 миллион. Сонун кылып тур, ушу круговой сонун кылып жасап, гүлдөрдү эгип, бир 5-10 даракты эгип, сонун кылып, красивый кылып жасап койгонго канча кетет? Асфальт менен где-то бир 2-3 миллион сом кетет. Кандай асфальт менен? Бул жердин асфальтын биз жасадык го мына. Круговойдун өзүнө канча акча кетет? Өзүнө. Давай асфальт у вас не будем спрашивать. Канча кетет акча? Так, 1,5 миллион. Эй, сен асманды карап атасыңбы? Ия. Сен кантип айтып атасың 1,5 миллион деп? Ошо круговойду жасап койгонго 50 000 сом акча кетет. 50 000 сом. Каяктагы 1,5 миллион, э? Уялбайсыңбы? Тегерек чектин баарын. Уялбайсыңбы? Мен айтып атам сага, мына круговойдун ичин жасап койгонго. Ошол жерге бир 100 гүл тигип коюш керек. Бир 10 чакты бак дарак тигип коюш керек. Так. Сууну подавать этип коюш керек, болду. Бир 50-60 миң сомдун айлык акча кетет. 50-60 миң сом кетет. А сен 1,5 миллион деп отурасың. 153 миллион бюджетиң бар экен. Уялбайсыңбы ушуну караганда? Чын керек. Ия, уялбайсыңбы ушуну караганда? Эмне деген жетекчисиң сен? Иштей турган, жанын чыгарып, сууруп иштеп ошол жерде мамлекетке, элге кызмат кылам деген жигиттер иштеш керек. Сага окшоп 50 000 сомдукту 1,5 миллионго жасайм дегенде жигиттер иштебеш керек. Вообще сени алып барып камаш керек. Андай кыла турган болсоң.